УКМК кызматкерлеринин мамлекеттик жана муниципалдык мекемелердин ичине кийлигишүүсүнө жол берилбейт. Камчыбек Ташиев өздүк курамга катуу эскертүү берди. Социалдык келишимдин алкагында берилген 100 000 сом ишкерлик баштоого жетпейби? Парламентте келишимдин суммасын жогорулатуу маселеси талкууланды. 12 000 доллар пара менен кармалган судья 1 миллион сом айып төлөө өкүмү менен сот залынан бошотулду. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күн жүрүш маалымат программасы, студияда Мирлан Маматалиев. Саламатсыздарбы? Биздин өлкөдө доллар менен өлчөнгөн 5-6 миллиардер 200 миллионерибиз бар. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кабардагы маегинде билдирди. Анын айтымында бизнесмендердин көпчүлүгү акчаларын офшорлордо сакташкандыктан каражатты мыйзамдаштыруу мыйзамын кабыл алып беришкен. Бирок бүгүнкү күнгө чейин акчаларын өлкөгө толук алып кирише элек. Жарым-жартылай алып келип, курулуш тармагына салып жаткандар бар. Мен аларга коркпой алып келгиле, долбоорлорго катышкыла деп айтаар элем. Позиция, оппозиция деп бөлбөй, экономикага, мамлекетке пайда алып келе турган долбоорлорго катыштырып, колдоого даярбыз. Ошол эле сындап жаткандар, журналисттер жол эле эмес, бардык тармактарга инвесторлорду таап келишсин, катышсын, алып иштетишсин, деди президент. Жапаров Ысык көлдө 90 гектар жер 10 гектардан 9га бөлүнгөнүн айтып, ошол жерлерге 5 жылдыздуу мейманкана салууга өлкөнүн байларын чакырган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлерине мүнөздүү болгон жогорку моралдык, адеп, ахлактык абалды камсыз кылуу жана колдоо боюнча өздүк курам арасында күчөтүлгөн иштер жүрүп жатат. Бул тууралуу УКМК билдирди. Мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүнө негизсиз кийлигишүүгө жол бербөө үчүн тартипке карата талаптар күчөтүлдү. Мыйзамдуулукту сактоо максатында УКМК төрагасы кеңешме өткөрүп, анда УКМКнын өздүк курамына катуу эскертүү берди. Анда атайын кызматтын жетекчилеринин жакындар өтүнүштөрүн канааттандыруу үчүн мамлекеттик жана муниципалдык уюмдардын жана мекемелердин ичине кийлигишүүгө жол бербөө жөнүндө буйрук чыгарды. Бишкекте сот департаментинин бөлүм башчысы мас абалында унаа башкарганы үчүн кызматынан бошотулду. Бул тууралуу аталган мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Эскерте кетсек, 1 октябрда Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери айдоочусу мас абалында унаа айдаган деп Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Кайгуул кызматынын кызматкери Мирлан Таалайбеков айдоочу жазадан качууга аракет кылып, ал адам жогорку сотко караштуу сот департаментинин бөлүм башчысы болуп иштеген жазылган кызматтык күбөлүгүн көрсөткөнүн билдирди. Айдоочу наркологиялык борборго жеткирилип, дарыгерлер ал кишинин мас болгонун тастыкташкан. Унаа убактылуу кармоочу жайга киргизилип, айдоочуга карата тиешелүү протокол түзүлдү. Өз кезегинде жогорку сотко караштуу сот департаментинин басма сөз кызматы жогоруда аталган айдоочу Чүй облустук башкармалыгынын соттук аткаруучулар кызматынын бөлүмдөрүнүн ишмердүүлүгүн көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы экенин билдиришти. Ал киши ээлеген кызматынан бошотулду. Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясына 1 миллион сом айып төлөө өкүмү чыкканын 1 май райондук соту билдирди. Пара талап кылууга айыпталган судья соттун чечими менен акталган. Анын аракетинде кылмыштын курамы жок экени белгиленди. Ошол эле учурда сот аны кылмыш жаза кодексинин кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча күнөөлүү деп тапты. Айыпталуучуга 2 миллион сом айып салынган, бирок судья узак убакыт камакта болгондуктан айып пулдун суммасы 1 миллион сомго кыскартылган. Өкүм чыккандан кийин ал сот залынан бошотулду. Анын бөгөт чарасы сыртка чыкпоого өзгөртүлгөн, деди соттон. Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунун судьясы 12 000 доллар пара алды деп март айында кармалган. Социалдык келишимдин суммасы ишкерлик баштоого аздык кылат, көбөйтүү керек. Социалдык келишим алган жарандарды салыктан бошотуу сунушу. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында социалдык келишим жөлөк пулдардын өлчөмүн жогорулатуу маселелери талкууланды. Ошондой эле жакырчылыктан чыгаруу үчүн келишимдин алкагында берилген 100 000 сом ишкерлик түптөөгө жетпестигин билдиришти. Социалдык келишимге байланыштуу талкуунун жүрүшү туурасында кесиптешим токтолот.
Социалдык келишимди алып жаткан жарандарды таптакыр салыктан бошотуп коюу керек. Мындай пикирин бүгүн жогорку кеңеште эл өкүлү Камила Талиева социалдык чөйрөдөгү Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору каралып жатканда билдирди. Талиеванын айтымында карапайым калк өкмөт тарабынан берилип жаткан жардамды сезе билүүсү абзел. Пайызсыз насыя берип аткандан кийин аларды биротоло налогтон да бошотуп коюш керек эле да. Таптакыр мамлекеттик налогтон бошотуп коюш керек. Жеңилдик болуш керек. Алар кезекке туруп, барып кезекке туруп налог тиги катталгандан кийин ал жерге эртең күнү ай сайын отчет бер. Ушулмас көйгөйлөр айылда эл үчүн, жөнөкөй эл үчүн абдан көйгөй жаратат. Ушуну перспективада карап көрбөйсүңөрбү? Бергенден кийин эл сезиш керек да. Буга улай эле кесиптешинин сөзүн кубаттаган Дастан Бекешев көмөк катары берилип жаткан каражаттын суммасы аздыктыкыларын айтып өттү. Ал айрыкча шаар тургундары үчүн 100 000 сом. Ишкерлик баштоого азыркы экономикалык шартта жетишсиз деген көз карашын билдирди. Айылдарда мейли, алар мисалы мал чарбасына алышы мүмкүн. Шаарда, Бишкек шаарында мисалы, ошо 100 000 сом кайсы ишкерликке жетет? Мейли, мага бир ой келди, сразу швейный машинканы алуу боюнча. Анан дагы барбы? Дастан Далабаевич, 100 000 сом эмнеге жетет? Бирок бүгүнкү күндө 100 000 сом менен ишкерлик баштап кичинеден чоң эмгек жараткандар да бар. Мындан улам эмгек министри Жылдыз Болотова депутаттын суроосуна жооп берип жатып, каражатты ийгиликтүү ишке ашырып жаткан айымдар бар экенин белгиледи. Биз шаар ичинде ушул жумуш кандай ишке ашат дегенде ойлодук эле, бирок бизде мындай демилгечүү айрыкча айымдар бар экен. Сиз белгилеп кеткендей ошол тигүүчү машинка алып иш алып баргандар, соода саттыкка киришип, мисалы үчүн түшкү тамактанууга пицца, ушундай бир тамактарды бышырып, ушундай уюштурган айымдар, ийгиликтүү ишке ашырып аткан айымдар көп. Дастан Бекешев буга ылайык иште ийгиликтүү ишке ашырган жарандардын тизмесин тактаарын эскертип, бүгүнкү күндө жөлөк пул боюнча кайрылгандардын саны артып жатканын кошумчалады. Ал ортодо кесиптешинин пикирине кошулган депутат Мирлан Самый-Кожо жаш үй бүлөлөрдүн киреше булагы 1000 сомдон ашкан учурда жөлөк пулу берилбей жатканына бушайман болду. Эми жөлөк пул алып аткан жаш алимент үй бүлөлөрдүн киреше булагы 1000 сомдон көп болсо жөлөк пул берилбей атат, туурабы? 1000 сом менен 30 000 сомдун айырмасы бар да. Мен айтайын дегеним, ушул чекти дагы жогорулатыш керек. Ушуга бир сунуш алып келе аласыздарбы? Азыр 1000 сомго мынакей эмне келет? Биздин бюджет азыр профицит менен кетип баратабыз деп атабыз. Ошондой учурда пособие алып аткан жарандарды колдогонубуз дурус болор. Жылдыз Болотова эл өкүлүнүн сунушу боюнча эмгекке жарамдуу куракта болгон үй бүлө мүчөлөрүн жумушка тартуу максаты көздөлүп жатканына токтолду. Себеби жарандар арасында жумуш аткарууга болгон активдүүлүк канааттандырарлык эмес. Жөлөк пул ушул оор кылдада калган жакыр үй бүлөлөргө бир жөлөк катары бир аз берилет да. Бирок биздин негизги максат ошол үй бүлөлөрүнө миштеп жумушка тартышыбыз керек. Ошол себептен расмий каттоого тургузуп, эмгекке жарамдуу мүчөдө куракта болгон үй бүлөнүн мүчөсү менен миштешип, жумуш таап берип, эгерде ошол кесиби боюнча жумуш таппайса, кыска мөөнөттүү курстарга да жөнөтүп, переквалификация кылыпчы, ошол үй бүлөлөр менен азыр иштешибиз керек да. Себеби мына өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, канча деген жумуш орундары түзүлүп атат. Бирок тилекке каршы жарандарыбыз ал жумушка баргысы келбейт. Көп учурда. Ошон үчүн азыркы биздин аймактык башкармалыктар менен дагы министрликтин борбордук аппараттын кызматкерлери биздин аймактык башкармалыктар менен дагы ушул багытта иштешип атат. Биринчи кезекте биз жарандарыбызды активдүү иш-чарага тартышыбыз керек. Ошондой эле депутаттар тарабынан миграцияга кеткен жарандарды жөлөк пулдан чектеп койгон фактыларды карап чыгып, көзөмөлгө алуу сунушталды. Анткени миграцияда жүргөн жарандар барган жеринде жумуш ордун таап кеткиче көйгөйлөр көп. Айтурган Жапаркулова, Мурадел Муратбеков, Ньюс ТВ. Бүгін Борбор қалада эмгек дүйнөсүндөгү зордук, зомбулукту жана куугунтуктоону жоюуга багытталган номер 190 эл аралык эмгек уюмунун конвенциясын ишке ашыруу боюнча конференция болуп өттү. Иш-чара эмгек министри баштаган өкүлдөр, депутаттар, укук коргоочулар жана эл аралык уюмдардын катышуусунда уланып, жумуш учурунда кодулоого кабылган жарандардын көйгөйү көтөрүлдү. Анын ичинен Кыргызстандагы ар бир 5-кыз келин эмгек учурунда ар түрдүү деңгээлдеги
зордук зомбулукка туш болору белгиленди. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин эмгек бөлүмүнүн башчысы Беримет Карабаева КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстан аталган конвенцияны ратификациялаган алгачкы өлкө экенин жана бүгүнкү жыйын башка мамлекеттердин тажрыйбасы менен алмашууга чоң мүмкүнчүлүк түзүлөрүн кошумчалады. Эл аралык эмгек уюмунун 190 конвенциясын ратификацияланганбыз. Азыркы күндө ошол ратификациялоо бул ошол биздин жумуштун башталышы. Анткени биздин деген ошол конвенциянын нормаларын, негизги максаттарын биздин мыйзамдарга өзүбүздүн киргизүү тууралуу иш-аракеттерди жасап атабыз. Ошол себептен бүгүнкү күндөгү болуп жаткан иш-чара бул деген мамлекеттик кызматкерлердин башка эл аралык уюмдардын, коомчулуктун талкуулоосуну ошол кандай гана биз өзгөртүүлөрдү киргизебиз деген маселени талкуоого чакырдык. Транспорт министрлигинин алдындагы номер 25 жол тейлөө ишканасы тарабынан Арашан Койташ унаа жолундагы Аларча дарыясына салынып жаткан көпүрөнүн жумушу кызуу жүрүүдө. Бүгүнкү күнгө карата жумуштардын 60% жыйынтыкталып калгандыктан жаңы курулуп жаткан көпүрөнү ишке берүү жылдын соңуна чейин пландалган. Ошондой эле Байтек айылына чейин веложол салынууда. Мындан улам куруу иштеринин жүрүшү менен кабарчыбыз таанышып келди. Ушу тапта Арашан Койташ жолундагы Аларча дарыясына салынып жаткан көпүрөнүн жумушу кызуу жүрүүдө. Көпүрө пайдаланууга берилсе, бул суу аркылуу өткөн 5 айылдын элине шарт түзүлөт. Стратегиялык маанидеги көпүрөнүн учурда 2 тирөөчү тургузулуп, жумуштун 60% жыйынтыкталган. Салынып жаткан көпүрөнүн жалпы узундугу 23 метр, туурасы 13 метрди түзүп, жылдын соңуна чейин пайдаланууга берүү пландалган. Убактылуу көпүрө деп күчү менен салынып, азыр биякта көпүрө салынып атат. Эки стойкалар көтөрүлдү толугу менен. Азыр үстүнө подушка деп коет. Ошолор коюлуп атат. Биринчи стойканыкы бүттү. Азыр экинчи опорасы коюлуп атат. Подпорный стенкалар дайындалып атат. Кудай буйрса, ошо жылдын аягына чейин көпүрөнү ачабыз. Мындан сырткары Байтек айылынын кире беришине веложол салынууда. Келечекте бул жол Аларча коругуна чейин салынса, жаратылышы кооз аймакка агылып келген туристтердин агымынын көбөйүүсүнө шарт жаралат. Анткени автоунаага караганда велосипед, мопеддер менен саякаттоону адатка айланткан чет элдик туристтер учурда веложол жок болгондуктан жол жүрүүдө бир топ кыйналышат. Учурда курулуштагы жумуштун 30% жыйынтыкталган. Веложолдун туурасы 3 метр болсо, жалпы узундугу 3200 километрди түзүп, колдонууга айдын соңунда берилет. Биринчи бул жерде биз кирковать этип, растительный слойду алдык. Растительный слой 30 сантиметрге чейин алынып, анын үстүнөн бир сыйра таптап, каток менен жүргүзүп, андан кийин грунт төктүк, 15 сантиметр грунт. Анын үстүнөн азыр бордюр коюлуп атат үстүдө. Бордюрду дагы ошо жарымына чейин уже коюлуп бүттү. 1500га чейинки пикет, ар жактында дагы 1700 калды да. Ал буйрса ошо жакынкыда аралыкта бүтүп калат. Анан эми мунун үстүнөн эле бордюрдан кийин эле уже оптималка төгүп, ичин толтуруп, аны таптайбыз. Основаниясы даяр болуп бүткөндөн кийин эле тапталып бүтүп, анан уже асфальтка беребиз да. Ошондой эле Транспорт министрлиги тарабынан Аларча жаратылыш паркындагы унаа жолунун жээгине өзүңүздөр көрүп тургандай ушундай жол тосмолорду орноткон. Бул жол тосмолор паркка эс алууга келген туристтердин коопсуздугун камсыздайт. Транспорт министрлигинен ушу жол коопсуздугуна бордюрный ограждение ПВХ деп коет, жол тосмолор каралган. Бул деген президенттик фонддон каралып, именно ушу биздин жол коопсуздук үчүн коюла турган жерлери аварийный опасный участок деп коет. Жолдун жээги, суунун жээги поворотторго коюлган. Аларча жаратылыш паркынын унаа жолуна коюлган тосмолор транспорттун катышуусундагы кырсыктарды кыскарткан. Паркта башкы токойчу болуп эмгектенген Нургазы Акулов бул унаалардын эле эмес, жарандардын коопсуздугу үчүн да зарылдыгын айтат. Бул быйыл тосулду 1200 метр, аябай жакшы болду. Бул туристтер үчүн, келген коноктор үчүн
жолдун коопсуздугуна, адамдардын өзүнүн өмүрлүк коопсуздугуна аябай жакшы болду да бизгечи. Эмне үчүн дегенде бияк деген тоолуу жай болот, туман басат, анда кескесте погода аябай кыйынчылык болот. Ошондо бул негизи фара менен отражать этип аябай жакшы нерселер, пайдасы көп экен, аябай жакшы экен. Бул жокко чейин кандай эле? Буга чейин жок кезде көп жол кырсыктар көп болчу. Бияка сууга түшүп кеткендер машиналар көп болду. Эми Кудай сактасын, быйыл орнотулду. Бул эми адамдардын коопсуздугуна аябай жакшы жардам берет деп ойлойбуз. Аталган жол тосмолорду транспорт министрлигинин алдындагы номер 25 жол тейлөө ишкананын жумушчулары Жаңы Пионер компаниясы менен биргеликте орноткон. Белгилесек, транспорт министрлиги быйыл эл аралык жана ички жолдордогу көпүрөлөрдү курууга өзгөчө көңүл бурууда. Алсак, ушул жылдын жай айында Таластара Суу-Самыр жолунун 82 километриндеги Үрмарал дарыясы аркылуу өткөн жерге көпүрө салынып, ал Япониянын эл аралык агенттиги тарабынан каржыланган. Ошондой эле Ноокат районунда Ош-Разаков жолу 3 көпүрөнүн жумушу жүрүүдө. Стратегиялык маанидеги жолдордо салынып жаткан бул көпүрөлөр ишке берилсе, жарандардын үзгүлтүксүз каттоосуна ыңгайлуу шарт түзөт. Акылай Маратова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Кыргызстанда күйүүчү майды маркалоо системасы расмий ишке киргизилгенин мамлекеттик салык кызматы билдирди. Ага ылайык бензин менен дизелдик отунду милдеттүү маркалоо талабы кечээден тарта киргизилди. Импортталуучу жана өндүрүлгөн күйүүчү майлоочу материалдарга молекулярдык маркерлер колдонулат. Жаңы жылдан тарта маркасы жок бензинди жана дизель майын сатууга тыюу салынат. Молекулярдык маркер күйүүчү майдын структурасына кирип жуулуп кетпейт. Бул системаны ишке киргизүү күйүүчү майлоочу майдын мыйзамсыз жүгүртүүсүнө бөгөт коюп, рынокто күйүүчү майдын сапатын жакшыртууга мүмкүндүк берет, деди салык кызматы. Энергетика министри Таалайбек Ибраев Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев менен бирге күз-кыш мезгилине карата Бишкек жылуулук электр борборунун даярдыгынын жүрүшү менен таанышып чыгышты. Алар жабдуулардын сапатын карап чыгып, электрдик чыпкаларга текшерүү жүргүздү. Текшерүүнүн алкагында Бишкек жылуулук электр борборунун жана TBEA персоналы номер 3 энергетикалык блокко контролдук сыноо жүргүзүлүп жатканы белгиленди. Мындан тышкары капиталдык оңдоо иштердин натыйжасында 300 мегаватт долбоор кубаттуулукка чейин көтөрүлөрү күтүлүп жатканы жана ноябрь айында номер 4 энергетикалык блок пайдаланууга берилери кошумчаланды. Маалыматка ылайык, ушул жылдын июнь айында 3 блок капиталдык оңдоого чыгарылган. Жылуулук электр борборунун жана TBEA компаниясынын кызматкерлеринин биргелешкен аракетинин натыйжасында блокту капиталдык оңдоодон өткөрүүгө жетишкен. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.